Кандайсыңар менин досторум? Көңүлүңөр шат, маанайыңар майрамдагыдайбы? Майрам демекчи достор, алдыда чоң нерсе силерди күтүп турат. Анткени жаңы 2024-жыл келатат. Баарыңарды куттуктаймын достор. Келаткан жаңы жыл силерге жакшылыкты, ийгиликти, кубанычты алып келсин. Силерге азыр жаңы жыл түнү деген кызыктуу жомокто айтып беремин. Жаңы жылдын алдындагы акыркы күн 31 декабрдын түнү кирди. Бардык жаныбарлар жана үй ээлери ушул түн менен эртеңки күндөн өзгөчө нерсени күткөндүктөрүн эртеле тынч уйкуга баш коюшту. Чоң бөлмөнүн ортосунда жаңы жылдык кооз балаты турду. Ал көп түстүү шарлар менен, ар түрдүү оюнчуктар менен кооздолуп, жылтырак жиптер менен оролуп, жалтырай күйгөн шамдар менен жарыктандырылган. Мышык менен ит анын айланасында уктап жатышты. Ал тургай тынчы жок чычкандардын чыйпылдаганы да угулбайт. Эбак эле өздөрүнүн жылуу төшөктөрүнө жаткырылган балдар таттуу уйкуларында мемирешүүдө. Жаңы жылдын аткан таңында жандарынан өзүлөрү күткөн, кыялданган, жакшы белектерди табууну үмүттөнгөн алардын түшүнө кооз кагазга оролгон таттуу момпо сыйлар, ананда татынакай оюнчуктар кирүүдө. Күнү бою иштеген ата менен апада таттуу уйкунун кучагында жатышат. Ал эми алардын жан-жанындагы кичинекей керебетте биздин кичинекей эгиз бөбөктөрүбүз Маша менен Таня укташууда. Мен да өз төшөгүмдө Аяз атаны өткөрүп жибергенден коркуп, уктабастан парданын ачыгынан терезени карап жаттым. Бир маалда капысынан эле кышкы талаадан калың кар уюлгуй асманга көтөрүлдү. Мен төшөгүмөн секирип туруп, ушул түндөгү эң маанилүү окуяны өткөрүп жибербес үчүн терезеге умтулдум. Парданы ары бери жылдырып ийип, терезеге өбөктөй калып, бетимди муздак айнекке такап, абдан катуу толкундануу менен айланага көз жүгүртө баштадым. Анан көз алдымдан эмнени көрдү дебейсиңерби достор? Так эле балбылдай жанган айылдын алдынан 12 карыш айрым үйүздүү бугуларга чегилген чана көрүнүп, биздин үйгө жакындап келатты. Кубанычтан улам менин жүрөгүм дүкүлдөп сокту. Аңгыча бугулар жап-жакын кирип келгенде, үстү жабык чананын ичинде мен күткөн Аяз атаны айырмалап көрдүм. Анан ал өзүнүн бугуларына кыйкырды: "Достор, мени тетигил үйдүн чатырына алып баргылачы." Муну укканда бардык бугулар мени карай бурулушуп, ого бетер жакын келишкенде, ага алардын ар бирине өз-өзүнчө көз жүгүрткөнгө мүмкүн болду. Анан албетте Аяз атанын өзүн, белектер толо салынган чананы караганга да үлгүрүп калдым достор. Алар шамдагайлык менен жогору көтөрүлүшүп, биздин үйдүн үстүнө өтүшкөндө көздөн далдоо калышты. Ушул учурда үстү жактан туяктардын дүбүртү, бугулардын бышкырганы, чананын алдындагы кардын кычыраганын уктум. Мен алардын биздин чатырга кандайча конгонун элестеткенимче болбой, мештин морунан бир башкача добуш чыгып, бурулуп караганымча болбой, от жалындап күйүп жаткан меш аркылуу секирип түшүп, бөлмөбүзгө Аяз ата кирип келди. Мен отургучтун жөлөнгүчүнө жашынып, мындан ары эмне болорун күтүп калдым достор. Үстүндө жүндөрү кулпурган тери тон, жылуу тумак, бутуна шуруу мончок менен кооздолгон чокой кийген Аяз атанын бою анча бийик эмес экен. Бирок
көө толгон мор аркылуу киргендиктен улам бул кийимдери карая булганып калыптыр. Анан ушул ирмемде биз үчүн уктабастан түнкү суукта жол жүрүп, таза жана кооз кийимдерин булгап, күйүп калуудан коркпой от аркылуу кирип келген аны аябай аядым. Бирок ал буга эч муңайбастан жонундагы белекет толгон чоң баштыгын жерге койду. Дабышы акырын чыкса да, уктап жаткан биздин итибиз менен мышыгыбыз ойгонуп, куйруктарын шыйпаңдатыша аны тегеректеп калышты. Бети сууктан албырган Аяз атанын көзү күлмүңдөп, жама жайы жайыла жылмайып, өзүн жакшы тосуп алган жаныбарлар менен аябай шаңдуу учурашты. Аяз ата анан чоң баштыгын ачып, баарына белектерди тарата баштады. Ошентип биздин бөлмөбүзгө көркөм сүрөттүү китептер, сырты кооз, ичи таттуу момпосуйлар, алма, алмурут, анар, апельсин, мандарин, банандарга толду. Ал Тургай Аяз ата ушулардын баарын алып жатса да, бөксөрбөгөн. Бул баштыгынан чор, барабан жана кичинекей скрипка алып чыкты. Мындай белек абдан жагарын билип, мышыгыбыз Муркага чорду сунду. Ал эми итибиз Тишкага скрипканы белекке берди. Аңгыча баары Аяз атадан жаңы жылдык ырды аткарып берүүсүн өтүнүштү. Аяз ата башын ийкегенде Мурка менен Тишка абдан сүйүнүп, өзлөрү жаңы эле алган аспаптар менен шаңдуу музыка ойноп киришти. Аяз ата жаңы жылдык жагымдуу ырын созуп, капысынан жанданып кеткен үйдү оюнчуктарыбыз менен кол кармаша жаңы жылдык белектер менен балатыны тегерене баштады. Ал Тургай көзгө эч качан көрүнбөгөн чычкандар да ийиндеринен чыгып, мышыгыбыздан коркпой ыр бийге аралашты. Мындай шаңдуу, көңүл ачууну мен өмүрүмдө көргөн эмесмин. Анан дагы достор, такыр мындайды уккан эмесмин. Жашынган ордумдан чыгып, аларга аралашкым келди. Ушунчалык аралашкым келди, бирок антсем баары бир көз ирмемде эле жок болуп кетчүдөй аябай коркуп турдум. Бул шаңдуу салтанатка аралаша албасам да, аркы берки жактан улам шыкалап карап турганым бүт өмүргө жеткендей кубаныч тартуулады. Анан Аяз ата баштыгындагы калган оюнчуктар менен таттууларды эгиз бөбөгүмдүн айланасына жайгаштырды дагы. Бул жака кандай кирсе, ошондой от менен күйүп жаткан мештин мору аркылуу көздөн кайын болду. Үстүнөн анын чанасына отурган шарпасы, бугулардын туягынын дүбүртү, анан чананын таманындагы кардын кычырашы угулуп турду. Парданын терезесинен караганымда ал шаңдуу ышкырып, арыш керген бугулары менен башка балдарды куттуктаганы алып учуп кетип баратышты. Бирок мен анын алыста баратса да алар менен коштошконун, жаңы жылга жакшы каалоо айтканын угуп турдум, достор. Ал сыйкырдуу сөздөр: жаңы жылыңар менен балдар, түнүңөр бейпил болсун. Мына ушул сыйкырдуу үн кулагыма угулду. Ошентип, достор, жаңырган жаңы жыл кирип келди. Достор, мен силерди дагы бүгүнкү кирип келген жаңы жылыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жаңырган жаңы жылыбыз баарыбызга кубаныч алып келсин, сүйүнүч алып келсин. Анан достор, силерге ар бириңерге 5 деген мыкты бааларды алып келсин. Жаңы жылыңар менен, достор. Көрүшкөнчө.